90-чы жылдар Кыргызстан үчүн эң оор 10 жыл. Ал эми 93-чү жыл оордун эле оору болгон. 92-чү жылы өндүрүш 3 эсе кыскарса, 93-чү жылы бул көрсөткүч ого бетер үрөйдү учурат. Ал кышта эмен багында капыстан бардык тыйынч ичкандар жоголуп кеткен. Вечерний Бишкек гезити тыйынч ичкандар жапырт түрдө көрүстөндөргө көчүп кеткенин жазып чыккан. Себеби дегенде ал жерде көз жумгандарга алып келген тамактар бар болчу. Бирок негизи ал жылы тамактабуу бир гана тыйынч ичкандарга эмес, адамдарга дагы оор болгон. Январда президент Акаев болуп жаткан окуяларды экономикалык катастрофа деп сыпаттап, чукул экономикалык чараларды көрүүгө үндөйт. Бирок кырдаал ээ бербей кеткен. Айрымдар ачыгын айтканда, уну жок, улпак жеп отуруп калышса, башкалар буга чейинки муундар жыйнаган дүйнө байлыкты сыртка сатып айышкан. 92-93 жылдар жапа тырмак темир тесек жана башка баалуу гендер сатылган мезгил. Инфекциялык ооруканадагы кычкылтек баллондорунун жеш чорголорунан тарта, Бишкектеги эмен гүл багындагы коло эстеликтерге чейин баарын сатышат. Андан бери бул паркта жалаң таштан жасалган эстеликтер калган. Биринчи кезекте завод фабрикалардын цехтериндеги темирлерди, кала берсе станокторду чечип сыртка ташышкан. Багытты баары билишчү, ал жакынкы Кытай эле. Учурдагы олигархтардын көпчүлүгүнүн байлыгы дал ушул жолдо жасалган десек жарашат. Биз азыр Бишкек Торугар трассасында турабыз. 90-чу жылдардын башында дал ушул трасса аркылуу көптөгөн КАМАЗдар менен Кыргызстандан түстүү металл ташылып чыгып, кайрадан Кытайдан Дордойго элге керектелүүчү товарлар киргизилген. Көптөгөн күбөлөрдүн айтымында ошол мезгилде 90-чу жылдары иштеген бажы кызматкерлери акчаны ушунчалык көп тапкандыктан алар үйгө акчаны эсептебей эле сумкалап алып кетишчү. Ушул сыяктуу жакшы тасмаларды жараткан көрүнүктүү советтик кинорежиссер Болот Шамшиев эми кино тарта албай калат. Анын Салам Али киностудиясы да темир сатууга каргасыз. Я быстро это дело закрыл, потому что я где-то года два, наверное. Мен бул иш менен 2 жыл алектенип, андан соң таштап койгом. Кийин мага кол салып болуп өлтүрүп кетейин дешкен. Ошондуктан апам мага улгайып калганда бул иш менен алек болбой эле койчу, уят деп айтып, мен токтотком. Ты уже давным-давно седой человек, тебе не надо этим заниматься, тебе неприлично. Ал эми 93-чү жылы киночулардын көңүлүн калтырган окуя болот. Абдан чоң каражат сарпталып, эми тартыла баштаган Чыңгыз хан киносун тартуу уланбайт деген кабар келет. Буга чейин батыш продюсерлери адамдарды массовкага чогултуп, жакшы гонорарларды төлөп беришчү. Америкалык жана италиялык компания сценарист катары Төлөмүш Акеевти ишке тартат. Ал эми Голливуд жылдызы Ричард Тайсон монголго өтө көп окшобосо да башкы ролду ойнойт. Они летали на выбор натуры. Алар натураны тандоо үчүн вертолет менен учуп барышчу. Тиги учак меймаркананын жанындагы талаага кончу. Биз таңданып карап калчубуз. Анан вертолет менен учуп келип, тамакты чуңгурчакка алып кетишчү. Эми гана бул тасма алдыртан акча жасаш үчүн гана тартылып баштаганы маалым болот. Эч ким тасманы аягына чыгарууну мелжеген эмес экен. Хочу судьбу иную, мне ни на что не променять ту заводскую проходную, что в люди вывела меня. Ишканалар товарларын сатуу рыногунан, чийки заттардын булагынан кол жуу баштаган. Тетиктер менен камсыздоочу ишканалар менен байланыштар үзүлгөн. Мындай кыйчалыштыкта жумушчулардын туруп бергени өтө керек болгон. Физприборы заводун жумушчулар сактап калышкан. Азыр бул завод ТНК Дастан деген ат менен иштеп келе жатат. Завод каатчылыкка туруштук берген.
ишканага ондогон жыл өмүрүн арнаган жумушчулардын айрымдары буларды эскеришет. Поскольку у нас вот люди как-то дружные были. Биздин жамаат аябай ынтымактуу эле. Биз азыр бир жумуш таппасак, заводтон кетерибизди түшүндүк. Ошондуктан делегация менен жетекчиликке барып, чет жактан келген заказдар менен иштөөгө уруксаат сурадык. Ал макул болду. Башында майда чүйдө менен алектенип, бирок кийин чоң станокторду да чыгара баштадык. Почувствовали возможности свои, начали там кое-какие станки небольшие производить. Дастан ишканасында иштегендердин демилгеси менен анда заводтун жүрөгү деп эсептелген сандык программалык башкаруу станоктору сакталып калган. Кийинчерээк Индиядан кардарлар келгенде ишкана кайра иштей баштаган. Бирок завод жетекчилигинин позициясы мындан да маанилүү болчу. Ал жылдары кызыл директорлор деген сөз айкашы колдонула баштайт. Алар кимдер эле? Ну такая, как я, дура. Красные директора это были люди. Кызыл директорлор советтик доордо тарбияланган адамдар болчу. Биз жумушка аябай так элек. Биз бирөөдөн бир нерсе албайт элек. Мен мисалы түнү боюмда бар цехте чуркап иштеп жүргөм. И ночью вот с таким животом я по цеху бегала. Советтер Союзу тарай элек кезде Байпак фабрикасы жаңы италиялык линия менен камсыз болгон. Айрым директорлор жаңы жабдууларды кадыресе темир тесектин баасы менен сатып жиберишет. Өздөрү байып, өндүрүш кыйрайт. Бирок Эркин Бообекова башкача тарбияланган эле. Кызыл директор. Бирок мамлекеттен да жардам күтүүгө мүмкүн эмес болчу. Тескерисинче, мамлекет алардан жардам сураган. Когда были проблемы у республики с Узбекистаном. Республикада Өзбекстан менен көйгөй жаралганда, бул өлкөгө карызды төлөп берүү керек эле. Менден Андрей Андреевич Шиярдан мамлекеттик деңгээлде ошол карыздан кутулууну сураган. Биз ошондо 10 миллион сомго Өзбекстанга байпак жөнөткөнбүз. Сонун сапаттагы товар эле. Менин биринчи көйгөйлөрүм мына ошондон башталды. 10 миллион сом акча да, аны кайтарып беребиз дешкен. Вот у меня первые беды оттуда начались. 10 миллионов сом это деньги. Мамлекетке берген акчасын Эркин Бообекова көп жылдардан кийин гана кайтарып алды. Ал ортодо башка көйгөйлөр башталган. Бүт Бишкек, бүт өлкө Кытайдан келген арзан байпак жана пуховик кие баштайт. Байпак фабрикасы дагы көп жашайт. Жакында гана бир нече цехтерге бөлүнүп, анын негизги имаратын азыр кеңселер, соода түйүндөрү ээлейт. Пенсияга чыккан Эркин Бообекова тагдырдын жазганына макул. Бирок жумуштан кеткенден бери бул жака бир да жолу келген эмес. Тилекке каршы 90-чу жылдардан тарта аз да болсо өндүрүштү сактап калган Дастан, Майлы суу лампа заводу, Кыргыз автомаш ири заводдору саналуу эле. Өлкөдө жаалданган инфляция жылына 1000% чыгат. Бирок бул көйгөйдүн башка тарабы да бар эле. Азырынча акча катары россиялык рубль колдонулуп жаткан. Бирок Россия башка республикаларга рубльду ченеп берип калган. Жакын арада жаңы рубльдерди басып чыгара баштайт. Бул деген жаңы мамлекеттерди рубль зонасынан кетирүүгө даярдык экенин айгинелеген. Жогорку кеңешке маселе киргиздик. Ошо экономикалык реформалар жөнүндө, анын ичинде улуттук валюта жөнүндө. Жогорку кеңеш көп талаш тартыштан кийин колдоп берди, анан колдоп берип улуттук валюта киргизүү боюнча комитет түзүлдү. Алгачкы кыргыз тыйындары сомго окшоп эле кагаз түрүндө чыккан, бизге тааныш темир тыйындар кийинчерээк пайда болду. Учурунда улуттук банк сомду абдан шашылыш түрдө киргизген. Себеп дегенде Россия рубльдын жүгүртүүдөн токтотуларын алдын ала эскерткен эмес. Кийинчерээк Акаев бул тууралуу кокустан эле банкет учурунда россиялык эң башкы реформатор Гайдардан угуп калганын айтып жүргөн. Мына ошондуктан Кыргызстандын улуттук валютасы кыргыз сому абдан кыска мөөнөттө КМШ мекиндигинде алгачкылардан болуп жүгүртүүгө чыгарылган. Азербайджан өз акчасын манатты киргизет. Коңшулар акырындык менен камдана башташкан, бирок баары бир чечкиндүү кадамга баруудан тайсалдашкан. Эки жумалык талкуудан кийин легендарлуу парламент улуттук валюта сомду киргизүү боюнча өкмөттүн чечимин колдогон. Жаңы банкноталар Англияда басып чыгарылып,
Кыргызстанга учак менен жеткирилген. Бир нече күндүн ичинде кыргызстандыктар 10 миллиардка жакын акчаны оштурушкан. Эң биринчилерден болуп тыйындардан 1, 10 жана 50 тыйын басып чыгарылган. Ал эми сом түрүндө 1, 5 жана 20 сомдук банкноталар чыккан. 20 сом аябай чоң акча эле. 20 сома была очень крупная купюра. Айрым колхоздордо сом жетишсиз болгондуктан айлык акыны азык түйлүк менен беришкен. Бирок инфляция жайлап, сомдун долларга карата курсу рубльга окшоп чоң секирик жасаган эмес. Ошентип, экономикалык эгемендиктин пайдубалы түптөлөт. Өлкөдө саясий жашоо кайнаган мезгил. 93-жылы жаңы катталган партиялар саны 400 жетет. Аларды ар кандай тагдыр күтүп турган. Айрымдары бир күн жашаса, башкалары өлкө тагдырына таасир эткен партияларга айланат. Тарыхый таасири күч партияларга Кыргызстан социал-демократиялык партиясы да кирет. 93-жылы катталган бул партия кийин олуттуу саясий күчкө айланып, анын тарыхы өлкө тагдыры менен тыгыз байланышта. КСДПнин биринчи съездине катышкан Абдыганы Эркебаев Жоголушуу жазуучулар союзунун имаратында өткөнүн эстейт. Анын алгачкы жыйынын Америка университети кийинки мезгилде турбадыбы? Ал убагында жазуучулар союзунун имараты болгон, түпкүлүгүн алып жогорку кеңештин кулаты болуп турган үйү болгон, ошол жерде алгач жыйын өткөрүп, кеңешип, өзүнчө бир топ адамдардан түзгөн жетекчини түзгөнбүз. Съезде партиянын 7 төң төрагасы шайланган. Эркебаевдан сырткары, алардын арасында Абдыжапар Тагаев, Жумабек Ибраимов, Куанычбек Идинов, Ишенбай Кадырбеков, Анатолий Марышев жана ишкер Алмазбек Атамбаев бар эле. Саясий активдүүлүк күчөй баштайт. Бирок саясий күрөштүн эрежелери кандай болушу керек? Негизи эле саясий система кандай болушу зарыл? Бийлик бутактарынын ыйгарым укуктары кандай болот? Өлкөдө бул суроолорго жана жаңы саясий учурга төп келбей калган эски советтик конституция дагы деле иштеп турган. Легендарлуу парламент жаңы баш мыйзам тууралуу маселени көтөрөт. Конституциянын проектин биринчи окуудан кабыл алдык дагы бүткүл элдик талкууга алып чыктык. Конституциянын проектин талкууга алып жаткан мезгилде элдин духу, элдин аң сезими, элдин ушундай бир жакшылыкка үмүтү, тилеги, биз өзүбүздүн мамлекетибизди курдук. Эми мына жаңы конституциябызды кабыл алып атабыз. Ушул биздин негизги законубуз, элдин кызыкчылыгына иштеген закон болуш керек деген жакшы ой пикирлердин негизинде талкуу элдин арасында абдан кызуу өтүп жатты да. Республикадагы ошол элдик талкууга миллиондон артык киши катышты. Конституция гимндин коштоосунда филармониянын имаратында кабыл алынат. Бул баш мыйзамды бийлик бутактары ортосунда, президент менен парламенттин ортосунда тең салмактуулукту камсыз кылган конституция катары атап келишет. Парламенттин бир заседаниясында Аскар Акаев трибунага чыгып ушул конституция жөнүндө сөз кылып жатып айтып калды. Биз конституцияга Библияга мамиле жасагандай, Куранга мамиле жасагандай мамиле жасашыбыз керек. Бирок кийин турмуш көрсөткөндөй, бул ыйыктыкты кармоого Аскар Акаевичтин чыдамы жетпеди. Кыргызстан капыстан башка түшкөн экономикалык каачылыктан кантип чыгарын билбей айласы кетип турган чакта, ага кошул ташыл чектеш аймактан башка коркунуч тооруду. Коңшу Таджикистанды жарандык согуштун өртү каптады. Анын Оогустан менен чек арасын караган киши жок. Ал жактан маңзаттар менен курал жарактарга жол ачылат. Россия, Казакстан, Өзбекстан жана Кыргызстан кароосуз калган бул чектерди биргелешип кайтаруу чечимин кабыл алышат. Памирге кеткен бул жол менен 93-жылдан баштап 5 жыл бою жылына 2 жолу биздин батальондор ооган тажик чек арасын коргоого жетип турган. Дал ушул жол менен 4000 жакын адам өткөн. Алардын айрымдары бирок келбей калган. Биз тараптан да жоготуулар болгон. Бирок ал жоготуулардын баары ошол
коопсуздук эрежелерин бузган негизинде эле болгондо. Жоокерлер чек арадагы буркандаган Бянч дайрасына чөгүп кетип жатышты. Айрымдар болсо оогандык душмандарга туткунга түшүп кетишти. Кызмат шарты чынында тозок эле. Чек ара постторду куруп башташты. Немелери материалдары, куруучу материалдары аябай тартылуу болгондуктан жерди коюп эле ошол жерге орустарда землянка деп. Ошол землянкаларды куруп беришчи. Анан ошол жерди оюп, там эмелердин баарын, дубалдарын баарын таш менен турузуп коюшчу. Үстүн жыгач менен бекитип, анан топурак менен көп. Ошондой землянкалар жашап жүрүштү. Биздин жоокерлер кызматын татыктуу өтөшкөн. Кийин бул тажрыйба текке кетпей, биздин чек ара кызматын түзүүдө керекке жараган. Бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы биринчи жолу күнтөр алтын кенин иштетүү проблемаларын коомчулукта ачык айкын талкуулай башташкан. Ар кайсы инвесторлор менен сүйлөшүүлөр 1992 жылы жүргөн. Жаңы жыл алдында канадалык уран казуучу Камека корпорациясы менен алдын ала макулдашууга жетишилет. Мурдагы премьер Турсунбек Чыңгышев ал кезде эч кандай конкурс өткөрүлбөгөнүн мойнуна алууда. Ал кезде жанагы тендер өткөзө, конкурс өткөзө деген законду жок болчу. Ошон үчүн биз баягы жарыя берип эле анан бизге бир 7-8 ар кайсы мамлекеттерден ошо алтын менен иштеген компаниялар сунуштарын берген. Анан ошол сунуштардын баары адегенде ошо жанагы кыргыз алтын деген концернде, анан кийин Госкомитет по иностранным инвестициям, анан экономика министерство ведомство ошолордун баары талкууланып көп жолу кайсысына мүмкүнчүлүк берди деп отуруп анын аягында эң бизге туура келе турган ошо Камекадан ошо тандалды. Анын ичинде бириштендер аралаштырат, анда өкмөттүн башчысы Акаев ал да аралаштырат. Ошондо Камеканын таламын талашкан адам биз мурдагы серияда атын атаган өткөн кеткени күмөндүү болгон канадалык бизнесмен Борис Бирштейн болгон. Ал мезгилде Бирштейн менен Акаевди Чыңгыз Төрөкулович Айтматов тааныштырганын айтып жүрүшкөн. Кумтөр боюнча сүйлөшүүлөргө катышкан башка компаниялар кандай шарттарды сунушташкан? Алардыкы Камеканыкынан жакшы же жаман болгонун эми билбей деле калды көрүнөт. Сүйлөшүүлөрдү жеке көзөмөлүнө алган Аскар Акаев ошол учурда эң чоң стратегиялык ката кетирген. Ошондо коррупция болду деген биринчи шектенүүлөр жаралган эле. Акаевдин кадамын 93 жылы парламент түшүнбөй калган. Кийинчерээк парламентти Акаев күчкө салып таратканда бул шектенүү ого бетер күч алган. Ошентип Кумтөр долбоорунун пайдубалына кыйшык коюлган таш бүт имараттын кыйшык тургузулушуна алып келген. Анын баары кийин ачык болот. Ал ортодо өлкөдө биринчи саясий кризис бышып келатты. Гезиттер кыргыз алтыны тууралуу жашыруун маалыматтарды жабалактап жаза башташат. Легендарлуу парламенттин депутаттары чатакты иликтөө боюнча комиссия түзүшөт. Орус тилинде чыкчу «Свободные горы» гезити легендарлуу алтын комиссиясынын докладын толугу менен жарыялаган. Бул өз кезегинде коомдо кызуу талкууну жаратып, кантип эле Кыргызстандын алтын боюнча улуттук запасы жеке учак менен чыгарылат. Борис Бирштейнге ишенсе болобу деген суроолор коюлган. Ушул эле суроолорду депутаттык комиссия башкы прокуратурага жолдогон. Өз кезегинде президент Аскар Акаев гезитке кек сактап калгандай, себеби дегенде «Свободные горы» гезити көп узабай эле жабылган. Швейцариялык банкка салынды деген алтын эмнеге коротулду деген суроо кабыргадан коюлат. Айла кетирген суроого жооп берүүгө аргасыз болгон Акаев ага амалдуу жооп тапкан сыяктуу. Ал парламенттик трибунага Израиль автоматын көтөрүп чыгат. Анан Аскар Акаев чыгып
парламентке депутаттарга түшүндүрө баштады. Мынакей силер алтынга аякка кетип атат деп жатасыңар, мына мен силерге көргөзөйүн. Израилден мына мындай кичинекей автомат болот, УЗИ деген. Ошону алып чыгып көргөзсө, мына керек боло турган болсо, башаламандык боло турган болсо, биз мына ушул автомат менен атышып сактанабыз. Кесир айтылган сөз болуп калды. Ошол кесирчилик биздин башыбызга эки жолу келди. Аскар Акаевдин ошол алтын жөнүндөгү УЗИ'ни көргөзүп, керек болсо биз ушуну менен атышабыз дегендин аягы барып 2002 жылы Аксыдагы кан төгүүгө алып келди. 2010 жылы ушул эле сөздү акылга чабуул жасалып, анда президент Бакиев болуп калган. Бакиев ошол чабуул токтогондон кийин айткан: мен должностумду жөн эле тыштап качып кетпейм, мен автомат менен атканды билем, мен ушул жерден атышып өлөм, ушул жерден өлөм деп айткан болчу. Мына ошол Бакиевдин сөзү дагы бизди трагедияга алып келди. Бирок бул депутаттарды ынандырган эмес. 2005 жылы башкы прокурор Азимбек Бекназаров капыстан эле ошол алтын акыры уурдалып жок болгонун жар салып, иликтөөнү кайра баштаарын билдирет. Ал учурда буга байланыштуу эч кандай материал башкы прокуратурада сакталган эмес эле. Анда алтын кайда кеткен? Улуттук банкка кайрылганыбызда Швейцарияга жөнөтүлгөн алтын анын эсебине толугу менен кайтарылганын тастыктады. Ошентип жаңжалдан кийин алтын толугу менен Кыргызстанга кайтарылган. Бирок алтынды 2 жыл айланткан айрымшылуундар пайда көргөнү талашсыз. Бирок алар ким? Аны азыр так айтуу кыйын. Негизгиси депутаттар кийилгишкенден кийин алтын куймаларын республика жоготкон эмес. Бирок бул окуя Акаевдин беделине сокку болуп, анын легендарлуу парламент менен тирешин курчуткан. Депутаттар алтын кошулмасын таразага салбай туруп чыгарып кетишкенин, керек болсо малдын жем чөбүн да таразага салмайын ташыбасын айтып жатышты. Тиги макмалдан жанагы алтын концентрат чыкканда мындай мүшөктөр да болот, 3-4 катар мүшөк, анан 3-4 печат менен бекилет. Сургуч жанагы печаттар менен көп киши кол коет ага, кол коет. Анан ал тиги атайын машина менен, специалдык машина менен эмеге аэропортко барат, аэропорттон тиги таможня текшерип, пограничникке текшерип туруп, анан самолетко салып, 2-3 киши сопровождать этип, анан Швейцария жеткирилет. Анан ал жерден уурдап алыш мүмкүн эмес. Бул чоң-чоток, бул картошка эмес да, пияз эмес. Аскар Акаев премьер Чыңгышевдин министрлер кабинетин кызматтан айдап, өкмөттүк курмандыкка чалды. Бирок депутаттарга ичинен кекенип калган. Башта айтылгандай, 93 жыл элибиз үчүн өтө оор мезгил болду. Ошону менен катар эгемен Кыргызстандын калыптанышында жемиштүү жыл да болуп калды. Туңгуч жана эң орундуу конституция кабыл алынган, өз акчабыз киргизилген жыл эле. Ушунун баары чыныгы көз карандысыздыкка карай жолдогу маанилүү кадамдар болуп саналган. Hey, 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 hey.